Кабминдин жетекчисинин чечими чыгыптыр. 3 имаратты. Мурдакы өкмөт үйүн, андан кийин азыркы жанагы жогорку сот отурган имарат, анан кабар агенттиги. Биздин маданий мурастардын тизмесиндеги эстеликтерди тизмеден чыгаруу менимче дүйнөлүк тарыхта биринчи болгон окуя болуш керек. Ушул негативдүү пикир менен дүйнөгө таанылып калышыбыз мүмкүн. Ушуну эске алышыбыз керек деп ойлойм. Бизге акча керек дегенде, ал акчага мына ынтымак ордонун маңдайына жаңы ушу өкмөттүн бүт имараты, шаарчасы курулат. Бул эми тарыхты, мыйзамды, одону бузуу, тарыхты кадырлабоо да. Биз бул жерден президентке маалымат жетпей жаткан турбайбы деген мындай ойдо калганбыз. Ортодо мындай бир күтүү учуру, бир 2 айдай күтүү учуру болду. Биз эми буюрса мурунку биздин чечимибиз эске алынып, бул маселе эми мыйзам түрүндө мыйзамдуу чечилет экен. Демек, биздин мурунку пикирибиз эске алынат экен деп күтүп жүрдүк. Анан мына 2-3 күн мурда Кабминдин жетекчисинин чечими чыгыптыр. 3 имаратты. Мурдакы өкмөт үйүн, андан кийин азыркы жанагы жогорку сот отурган имарат, анан кабар агенттиги. Анан карасаң ошондо үчөөнүн тең сырткы түзүлүшү бүт жаңыланды. Ал эми мыйзам боюнча тарыхый мураска кирген имараттардын сырткы өңү, түсү, курулушу эч бузулбаш керек. Эгерде ал бузулса, мыйзам бузган менен барабар болгон. Анан ошон үчүн үчөө тең бузулду. Үчөө тең бузулгандан кийин үчөөнү тизмеден чыгарып койду. Анан ошол жерде жанагы комиссия талаш тартыш болуп аткан мезгилде иш башкармалыктын бир өкүлү ошол жерден ачык эле айтты. Биз ушул мыйзамдуу жолго салып коюшубуз керек. Ошол 2 имаратты, 3 имаратты айрыкча. Себеби бул жерде мындай өзгөртүп атабыз. Анан ошону мыйзамдык жолго салып коюшубуз керектигин айтканбыз. Бул эмне деген бул логика? Мыйзамдык жолго салып коюш керек деп арткы чечим менен биздин колубуз менен жасабагыла. Эгер жасасаңар, өзүңөр билип жасай бергиле. Анан азыр силер мажбурлап атасыңар. Мына ушу мажбурлоону токтоткула деп. Демек эми бүгүн чечим чыкты. 3 имарат тарыхый мурас тизмесинен чыкты. Бул эми тарыхты, мыйзамды, одону бузуу, тарыхты кадырлабоо да. Анан экономика министрлиги бир жаңы мыйзам киргизген. Эгерде сырткы инвесторлор 20 миллион доллардан ашык имаратка ошону сатып алса, ал имараттар тарыхый мурастар тизмесинен чыгарылып, өткөрүлүп берилет. Ал акчага мына ынтымак ордонун маңдайына жаңы ушу өкмөттүн бүт имараты, шаарчасы курулат. Бизге акча керек дегенде. Бул маалымат расмий айтылды беле? Комиссияда бизге презентациясында жасап берген. Имарат кандай болот? Бул жактан келечекте инвесторлордон түшчү акча эмнеге жумшалат? Деп туруп бүт ошонун баарын бизге мыйзамдуу түрдө презентация жасап ошол жерде көргөзүп берген. Анан эми көрөбүз, мындан аркы жүрүшү кандай болот? Тарыхый мурастардан чыккандан кийин, тизмесинен чыккандан кийин инвесторлор чоңураак акча берсе аларга берилет. А инвестор ал жерде эмне кылам десе өз иши. Себеби кааласа бузат, кааласа ал жерге ушунчалык бийик имараттарды аябай кооз бир башка жаңы имараттар салып койсо болот. Бүгүн биринчиден өзүбүздүн мыйзамыбызды бузуп атабыз. Экинчиден ушу эл аралык келишимдерибизди бузуп атабыз. Анан албетте өзүбүздүн баягы тарыхый мурасыбызга ушундай бир жеңил желпи мамиле жасап атабыз. Биздин тарыхчыларды өтө көп өкүндүрөт. Эми дагы бир мыйзам азыр сунушталып атат. Ал мыйзам боюнча өткөндө маданият министри менен да сүйлөшкөнбүз. Ал мыйзам боюнча бүт Кыргызстан боюнча курулуштарда мейли жол курулушу болобу, мейли жаңы бир имараттарбы, жаңы бир ГЭСтер курулабы, иши кылып курулуштарда мурда археологиялык баалуу ушундай эстеликтер табылса, ал курулуштар дароо токтотулчу.
же болбосо ал жер атайын археологдордун изилдөөлөрүнөн өткөндөн кийин гана алардын макулдугу менен гана ал жерге имарат курса же жол курса болот болчу. Эми азыр жаңы бир өзгөртүү киргизилип атат. Өтө археологдор бизде аз экен. Биздин ишибизди өтө мындай бир артка жылдырып атат. Ушунчалык баягы курулуштардан биз кеч калып атабыз. Ошон үчүн мындан ары археологиялык баалуу тарыхый эстеликтер курулуш курулуп аткан мезгилде алар археологдордун изилдөөсүз макулдугусуз эле ал жерди курулуш курганга болот деп. Өткөн жылы 24-жылдын 18-декабрында улуттук дем дүйнөлүк бийиктик деген уңгу жолду жарлыкка кол койду. Бул биздин келечек мындай картабыз, келечек идеологиялык багытыбыз. Мына ошондо тарыхый биздин мурастарыбызга ушунчалык көңүл буруп, кадырлап, барктап, сактап, кийинки муунга жеткирүү биздин негизги вазифабыз экени көргөзүлгөн. Бардык мыйзамдар улуттук дем, дүйнөлүк бийиктик уңгу жолу президенттин жарлыгына ылайыкташтырылып жазылсын, оңдолсун, түзөлсүн деген жери бар. Демек бүгүнкү күндө биздин ошол эң негизги багытыбызга, эң негизги идеологиялык багытыбызга карама каршы келген туура эмес иштер башталып аткандыгы бир чети өкүндүрөт. Демек президенттин жарлыгы иш жүзүндө бүгүнкү күндө аткарылбай эле кайра ага каршы иштер жасалып аткандыгы бизди өкүндүрөт. Ошон үчүн балким бул президентке жетпей жаткандыгы, президентке туура эмес маалымат бергендигин биз өткөндө ушул маселеге келгенде президенттин өзүнө жакшы маалымат бергенде президент бардыгын токтотуп, түшүнүү менен кабыл алып, мыйзамдын чегинде бардыгын карашыбыз керек дегенин көргөндө биз бул жерден президентке маалымат жетпей жаткан турбайбы деген мындай ойдо калганбыз. Биздин маданий мурастарды тизмесиндеги эстеликтерди тизмеден чыгаруу менимче дүйнөлүк тарыхта биринчи болгон окуя болуш керек. Ушу негативдүү пикир менен дүйнөгө таанылып калышыбыз мүмкүн. Ушуну эске алышыбыз керек деп ойлойм. Мисалы Японияда Токио шаарында 220 музей. Ошонун ичинде мурдагы архитектуралык эстеликтер бар. Ошолорду сактап, аларды элге тааныштырып, өздөрүнүн маданий мурасын даңазалашат. Ошон үчүн билбейм, Совет мезгилинде курулган курулуштарды сактоо дагы биздин негизги милдеттерибиздин бири болуш керек деп ойлойм. Дүйнө боюнча ЮНЕСКОнун тартибинде байыркы кече жакындагы 100 жылдыктагы архитектуралык эстеликтерди, мурастарды сактоого көп көңүл бурулат. Биздин Кыргызстанда дагы 20-кылымдын ичинде курулган жакшы керемет имараттар бар. Ошолорду сактоого биз өзүбүздүн бардык күчүбүздү жумшашыбыз керек. Себеби бизди окуткан агайлар кайсы мезгилдин гана эстеликтери болбосун, ал биздин келечектеги маданий тарыхыбыздын булагы деп үйрөтүшкөн. Ошону сактоого аракет кылабыз. Мына кече жакында Маданият министрлигинин терезесинин кашектерин алмаштырып, аларды пластикке алмаштырганда мен абдан кейигем. Мисалы Петр I убагындагы Эрмитаждын кашектери, ош жердеги мебелдери күнүгүнкүдөй сакталып, азыркы мезгилде баалуу маданий мураска айландырылган.